Өзгөчө балдардын энелери бүгүн чеберчиликке үйрөнүүнүн алгачкы күнүндө чогулушту. Убактыларына карап, күнүнө 2-3 саатка келип кетишет. Үйдө бала менен олтурууга көнгөн апалар өз алдынча каражат табууга мүмкүнчүлүк жаралат деп кубанышууда. Анткени буга чейин да мындай окутууларга муктаж болуп келишкен. Айнек пардаларды тигүүнү үйрөнүүнү баштадык. Мурда деле билет элем, бирок азыр дагы бир кайталай үйрөнсөм дейм. Бош убактымда күндө 1-2 сааттан келип турам. Аябай жакшы болду. Бизге окшогон ата-энелерге бул нерселер абдан керек. Көпчүлүк учурда эле балдарынан бошобой иштебей калып, акча, каражат жагынан да кыйналып жатышат. Эми тигүүчүлүктү үйрөнүп алышса, бош убактарында иштегенге мүмкүнчүлүк болот да. Билбей жатат азыркы учурда ошого. Майып балдардын энелери көбүнчө балдарын карап үйдө олтурууга аргасыз. Башка жумуш кылганы убактылары да, шарттары да жок. Алардын коомго аралашуусун камсыздоо менен оочолонуусун токтотуу керек. Мындан улам менин үй бүлөм, менин чебим коомдук фонду Нариман айыл өкмөтүндө өзгөчө балдардын энелерин мектебин уюштурган. Максаты апалардын жумуш менен камсыздап, үй бүлөлүк кирешесине кол кабыш кылууну көздөшөт. Бир жерден үйрөнүп, анан үйүндө уже кичинекей бизнес ачсын. Булар жардам болот. Потому что 3,5 миң эле булар пенсия алышат өзгөчө балдарга. И булар сыгылып, психологически булар аябай кыйын. Биз ойлодук, ушундай тренингтерге чакырсак, кичине көңүлдөрүн ачып, что бул мамлекетке булар да керек экен башка адамдардай. Бул коомго мындай байланышып, тымызын байланышсын деп. Энелер мектеп ачылган Кара Суу районунун Нариман айыл өкмөтүндө 200дөн ашуун мүмкүнчүлүгү чектелген балдар бар. Бирок алардын саны расмий катталгандарга караганда алда канча көп болушу мүмкүн. Көпчүлүк убакта энелер балдарын коомго аралаштыруудан тартынып, үйдөн чыкпай жашап келишет. Энелер мектебинин алкагында үйдөн чыкпаган апалар да окутууга тартылат. Өнөр үйрөнгөн соң өз алдынча иштеп кетүүсүнө түрткү берет. Мектеп формабы же дагы башка жумуш формалар болобу, буйртмаларды таап, биз кийин иш менен да камсыздоону азыр жергиликтүү бийлик менен пландап жатабыз. Аракет жасайм. Иш чаранын негизги мүдөөсү өнөргө үйрөтүү менен саламатчылыгы чектелген балдардын жана алардын ата-энелеринин көңүлүн көтөрүү. Ошондуктан чеберчилик курсун ачылуу аземине карата өзгөчө балдар менен ата-энелерине майрамдык концерт уюштурулуп, белектер тартууланды. Айзада Айталиева, Айдай Беделбек кызы, Арген Калыбек уулу, Ынтымак.